Байкоочулар ошо алса тура бер, көрөсүңөр. Ошо эле. Ошо линиядан ашпасаң болот. Өт нары. Учурда сааттын жебеси 20:00 болду. Ош шаардык кеңешинин депутаттарын шайлоо толугу менен токтотулду. Мындан ары шайлоочулар кабыл алынбайт. Биз азыр учурда 5282 шайлоо тилкесинде турабыз. Мында 1900дөн ашуун жарандын добуш берүүсү күтүлүп, анын 800гө жакыны гана добуш беришкен. Мындан сырткары, кечээ күнү жүргүзүлгөн көчмө урна аркылуу 21 добуш берилген. Учурда алар урнага салынып жатат. Бизде жалпы шайлоочулардын саны 1909. Анын ичинен бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай, 895и өттү. Негизинен бүгүнкү шайлоо биздин көз карашта активдүү өттү деп эсептейбиз. Бул жерде байкоочулардын катышуусу менен ар бир шайлоочулардын аралыктары 1,5 метр аралыктар сакталып, ар бири маска менен мед кызматкерлери тарабынан текшерилип киргизилип жатты.